Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүнкү чыгарылышты ноокаттын ушул Насирдин Исанов айылдык аймагындагы Тескей Кожокеден, Тескей Кожокеде ушул таза дыйкандын үйүндө тапталган таза кандуу кара байырдын сиздерге маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот экен. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу аттын ээси Азиз акадан бир толугураак маалыматын алайын, сиздерге менен чогуу маалыматына күбө болобуз. Азиз ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшы бекен? Алхамдулилла, өзүңөр? Жакшы, Аллага шүгүр, Аллага шүгүр. Атты сатууга чыгардыңыз? Ошо сатууга чыгардык. Бул эми келгенине канча болгон ака? Кол бала окшойт, а? Келгенине 2 жыл болду. 2 жыл болду. Кунанында келген. Кунан мезгилинде келген. Ооба. Азыр жаңасы. Азыр жаңасы. Жазга ошондо эки аси. Жазда бир асы болот. А, жазга бир аси, а. Машалла, аттын сыны жакшы экен негизи. Кандай экен бул, улак көрдүбү бул ат эми, улагы тууралуу? Көрө элек бул. Эми кичине улакка бир экөөнө барып, бир кичине салып көрдүк. Салып элек. Өзүбүз чабабыз деп алдык эле. Кичине шартка байланыштуу сатып атабыз. Сатыш керек тең. Ден соолугу жакшыбы, Азиз ака, аттын? Ден соолугуна, жеп ичишине жок. Ушунда токтоп тура берчи, бир куту колун жакындан жакшы кылып көрсөтөйүн, кашкабагын. Айландырып көрө бер. Колу таза. Куту таза. Сынында сөз жок. Сынында сөз жок акыйкатта. Бою канча чыгышы мүмкүн? 1,60. 1,60, таза чыгып берет, а? Таза. Таза чыгып берет. Одан ылдый эмес. Өйдө чыгышы мүмкүн. Өйдө чыгышы мүмкүн. Көкүрөктүн кеңдиги, достор. Казыктары тазабы? Таза. Таза. Аркалары дагы. Аттын мүнөзү кандай, Азиз ака, кармаганга? Өзү жоош. Жоош, а? Чекин бастыра берчи. Чекин бастыра, аркасын көрөлү. Мүнөзү кармаганга жоош экен, достор, мынакей. Берака кайтара бер, берака. Аттын жүгүрүштөрү кандай эми, буну чабып көрдүңүз бекен? Тарбиясы негизи эле кандай, тарбиясы? Тарбия бир аз берилди, эми тарбия алган адам бериш керек да. Тарбия керек тең, а? Тарбия керек. Тарбия керек. Машалла, мына. Быйыл кичине эме болгон үчүн чаба албадык. Убакыт болбой атат мингенге. Турган ат бул. Ден соолугу жакшы. Ден соолугу таза. Жакшы. Дыйканчылыкты дыйканчылык кылып, баасын айтабыз эми, Азиз ака. Айтабыз эми баасын. Бир кое берсинби, жүгүрүшүн бир көрүп коелубу? Кандай дейсиз? Боло берет. А? Кандай? Бир кое берчи кана. Кандай? Кетти мына. Мына, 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 мына. Ылдый дагы бир кое берип коер, а? Кетти. Машалла. Болду, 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 укам. Жүгүрүшүндө айып жок. Жүгүрүшүндө айып жок экен акыйкатта. Жүгүрүшүндө айып жок экен. Тездиги тез. Мына, мына, достор. Камчылабасаң дагы эле жүгүрө берет. Камчыны сүйбөйт тең. Камчыны анча эле сүйө бербейт. Сүйө бербейт. Мына, мына, достор. Ден соолук, жебиши баары жакшы, а? Мүнөзү кармаганга жоош, а? Мүнөзү кармаганга жоош. Жоош. Болду, токтой бер атты, болду. Сууту келе элек, Азиз ака, а? Сууту келе элек. Келе элек, а, эсебин бир аз бар ошо анда кыйнабай эле атты. Эми баасын бир келиштирип айтың, Азиз ака, канча дейсиз? Бир эли сурай турган кылып айта бериң. 250. 250 000 сом. 2800 доллар, а? 250 000 сом кеми бар, айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор, мынакей. Мына, достор. Азиз ака, анда соодаңызды берсин. Болуптур. Жакшы клиенттер келсин иншалла. Ийгилик. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар. Аза дыйкандын үйүнөн келип алып кетсеңиздер болот. Өзү дагы колмо кол болуп, алды сатты болгон эмес. Түз келип аласыздар. Ат жакса, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.